Мына, туугандар, бүт квартираларда жакшынакай болуп свет бар. Биздин азыркы жагдайыбыз: квартиранын ичи муздак, свет жок, мондай тоңгон акыбалда отурабыз. Чоң үмүтүбүз дагы да болсо, жардам бергиле, кыргыз эли. Бизге даже тамак да киргизбей жатат, мынакей охрананын. Так, мына милициялар өздөрүнө кам көрүп, кооз үй тиктирип атышат. Власть. Биз өзүбүз тиккенди алып кетип калып атышпайбы? Биздики болсо чечип кеткен. От жагып, буржуйкаларынан бери мына камданып алып келип атышат бияка. Бизге деле алып келгиле биротоло, эмне тескери карап кеттиңер? Налог полог айлык алат да булар. Мэр, аким баш болуп, биздин акчага айлык алат. Буржуйкалар келип. Анакей. Булак жыргап, очок кана кылып, баарын тең. Мына казан асып алып. Казан асып алышкан. Ооз үй алып келишти, өздөрүнө кылып атышат баарын. Кызматтын баарын кылып атышат өздөрүнө. Ушул шамчырактай болуп үмүтүбүз үзүлгөн жок. Бийликтен чоң үмүтүбүз дагы да болсо, охрананын начальник охранасы келген тамактарды киргизбей, ушинтип кыйналып турабыз. Ушул детдомго келдик. Уже балдарыбыз 2 күндөн бери уктабаганга мынтип жатышты. Мындай кроваттар экен. Кроватка мен жатсамчы? Батпай эле калат бекенсиң. Эми айлаң жок, жатасың да. Мына мынтип мындай экен. Ушундай жаттык. Ушундай эмелерге кирдик. Комнаталарга жатабыз. Эмне эле айлабыз жок да, анан эмне кылабыз башка? Дагы бизде башка дагы айла барбы? Эч кандай айла жок мына.